Андан тышкары бул калкты турак жай куруу үчүн жер тилкеси менен камсыз кылуу максатында министрлер кабинетинин тийиштүү токтомдорунун негизинде жалпы Баткен облусу боюнча 2019-2023 жылдар аралыгында 1300.7 гектар жер аянты айыл чарба багындагы жерлер категориясынан калктуу конуштун жерлерине которулган. Министерстонун орун басары менен кабинетине киргизип телефондо ошотуп сүйлөшсөм дагы аягына чыкпайбыз да. Бакыт Төрөбаев трансформация маселесинде тоскоолдуктарга жол берилбестигин тийиштүү жетекчилерге эскертип, айлап, жылдап жаткан документтерди алга жылдыруу боюнча тапшырмаларды койду. Мен азыр мына ушул телевизияда кайрылып кетет элем, ушул башка райондун акимдерине, жетекчилерине жана биздин айыл чарба министрлигине ушул тиги трансформация жерлер болсо эч кандай тоскоолдук кылбай, эгерде туура эмес документтер даярдалып, анда даярдалган болсо, анда кайра кайтаргыла, айткыла, бул жерде туура эмес деп жооп берип койгула. Эгерде туура болгон болсо, анда алда көздө жылдыргыла, жатпасын. Мына азыр бул жерде марттан бери, 23-жылдын марттан бери жаткан көрүп атам азыр. 2023 жыл ичинде Баткен облусунун бардык тармактарында урунттуу өсүш байкалып, кээ бир тармактарда стабилдүүлүк сакталды. Аны менен катар айрым тармактарда кемчиликтер да орун алган. Бул тууралуу бүгүн Баткен облусунун социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн жыйынтыктары боюнча өткөн облустук коллегияда белгилүү болду. Эң негизги маселе бул социалдык экономикалык тармак, бул кенен уктук деп мен айтып кете алам. Албетте иштеп жатабыз. Бир канча кемчиликтер бар, кемчиликтердин үстүндө биз иштешибиз керек. Бул жерде жетекчилер баарыбыз ушунчалык жоопкерчилик бизге жоопкерчилик болгондуктан ар бир жоопкерчиликти биз сезе билишибиз керек. Ошондуктан иштегенге баарыбыз аракет кылышыбыз керек. Мындан сырткары жыйында чек ара айылдарын калыбына келтирүү, элдин турмушун жакшыртуу, саламаттык сактоо, билим берүү тармактарынын көрсөткүчтөр боюнча маалымат берилди. Жетишкендиктер менен кошо жыл ичинде кеткен кемчиликтер да айтылды. Айрым тармактардагы көрсөткүчтөр Төрөбаевдин сынына кабылды. Ошондой эле Баткен облусуна мамлекет көрүп жаткан колдоо боюнча маалымат берди. Баткенге Садыр-Мурзаевич өзгөчө статус ыйгарды. Баткен капитал курулуштарына 1,14 миллиард сом, жолдоруна өнүгүүгө деп жылына 500 миллион сом бөлүп жатабыз. Жалпысынан Баткенге 3 миллиард 726 миллион 900 миң сом акча каражат кирди. Жалпы 634 объекти жаңы салынды. Капчыгай жана Достук айылдарында мына сиздерде өзүңүз айтып кеттиңиздер, мына ушундай заманбап айылдарга айланды. Алга кадамга биз акча бөлүп атабыз. Ушул жактан кадам жайда жакшынакай каналды куруп келе жатабыз. Бакыт Төрөбаев Баткенге болгон иш сапарынын алкагында Баткен шаарында жаңыдан курулган өсүмдүктөрдүн карантиндик лабораториясынын ачылышына катышты. Аталган лабораторияда иштөө үчүн бардык керектүү техника камсыздалган. Баткен облусунда дагы, Евразия аймагындагы дагы, же болсо үчүнчү мамлекет Кытай, Өзбекстан, Тажикстан мамлекеттерден экспорт импорттоочулар ошол өзүнүн продукциясын алып кирүүдө биз ошол карантиндик зыяндуу организмдерди аныкташыбыз керек. Мына ошол процесстер ушул лаборатория аркылуу боло берет. Мындай лаборатория өлкө аймагында 6 эле жерге курулган. Буга чейин Баткендеги дыйкан фермерлер ар кандай илдетке кабылган мөмө жемиштерди Ош облусуна алып барып текшертип келип жүргөн. Максатбек Акылбеков, Абдырашит Саттаров, Ала Тоо 24, Баткен облусу.